Урматтуу алып баруучу, диджей, кандай айтса болот, ошол келип калды. Кандай айткың келип атат? Сулуу мырза деп коелу, Кыргызстандын татынакай мырзасы бул жакта. Сулуу мырзабы? Сулуу мырза. Красавчик деп коет го. Ардактуу туугандар, байкадыш, кандай маана менен келген жигиттер. Эмне болсо дагы, интеллектуалдык жарышка кош келиңиз. Номерибиз 51 01 81, борборубуздун коду 0302. СМС билдирүүлөрдү күтөбүз, 61 00 кыска сандарынан. Тумар сөзүнөн баштап узатыңыз жана tumar.fm, Борбор Азиянын биринчи медиа порталына кайрылыңыз. СМС бокс деген бөлүмдө өз билдирүүңүздү калтырсаңыз болот. Кандай даярдык менен келдик? Эмнеге? Саратан түндөрүнө. Саратан эми даярдык деле болгон жок, ачыгын айтканда, мындай эле келе бердик. Ачыгын айтканда, бизде Гитарабызды алып алып келе пижама party болчу да, пижамачан келиш керек. Анын бизге кабар берген жок ал жөнүндө. Кабар берген жоксуңар. Мен ойлоп атпайм, ушул тыйынчы уктайт экен жигиттер түнкүсүн деп, кийип жүргөн кийимин чечпейт экен деп. Кээде болуп калат, жумушка байланыштуу. Кээде болуп калат. Эмне дейли, анда оюнду баштайбыз. Ардактуу туугандар, байланышка чыгыңыз. Угарманыбыз бар экен, кабыл алып туруп өткөзөлү. Алло, саламатсызбы? Саламатсызбы, атыңыз? Лора. Лора, Азамат менен Адилет менен таймашам деп келип калган турбайсызбы, э? Азыр эмне болуп таймашасыз, мен түшүнгөн жокмун. Ошондой интеллектуалдык суроолорду бересиз сиз Лорага, сиз андан кийин Лора сизге берет. Кыскасы, 2 саат бою көңүл ачабыз. Лора биринчи баштасын, кыздын чачы Жок. Болбойт. Жок, бизде угармандын, сиздин сурооңузга жооп алыш керек, Азамат. Эмне десем? Эмне деп салсак экен? Биз эчтен кичине чуркап келип чуркап эле. Келдик, анын үстүндө орозо кармап атканбыз азыр. Орозоңор кабыл болсун. Экөө тең орозо кармап атасыңар, ой, азаматсыңар. Кичине шалдырап, дагы эле тамактанып. Дагы эле шалдырап атасыз. Курсак кичине тойгондо уйку келип эле, жаман болуп эмеспи, өзүбүзгө келе албай атабыз. Сиз Адилет менен да сүйлөшөлүчү, микрофонду түртүңүзчү Адилетке. Адилет, сиз сүйлөйсүз да, э? Сүйлөйм. Микрофонго коркпой эле жакыныраак. Канча жаштасыз? 20 жаштамын. Абдан жакшы. Анда ойнойлу, ардактуу достор. Лора, бир аздан кийин байланышка чыгыңыз, э, жигиттер бир аз даярданып алышсын. Капачылык жокпу? Лора, иттик бизден кетти, кечирип коюңуз. Биз болсо, ардактуу угармандар, биздин конокторубуз даярдангыча СМС билдирүүлөрдү жаңырталы. Узатыңыз сиз азыр дагы 61 00 кыска сандарынан, Тумар сөзүнөн баштап жана tumar.fm, Борбор Азиянын биринчи медиа порталына кайрылыңыз. Салам, Тумар, кыз.